Өлкөдө суга түсүү жеткен аянттар көбөйдү. Эл аралык уюмдардын демилгеси менен ишке ашкан долбоор жыйынтыкталып, 7 облустун 60 айыл аймагында 31 суу каналдары ишке кирди. Жергиликтүү эл суу жеткен аянттарга жашылча жемиштерди көбүрөөк айтып, экологиялык жактан таза азыктарга басым жасоодо. Иш-чарага бардык аймактардан келген өкүлдөр катышып, акыркы жылдары суу тартыштыгы акырындык менен чечилип, тамчылатып жана жамгырлатып суугаруу ыкмалары жакшы жолго коюлганын айтышты. Иш-чарага Дүйнөлүк банктын Кыргызстандагы өкүлү Навид Хасан Наквида катышып, агрардык мамлекеттерге сууну жайылтуу колдонуу багыттарына да токтолду. Айыл чарбанын өндүрүмдүүлүгүн жогорулатуу суга түсүү биринчи орунда турат. Учурда Баткент, Жалал Абад облустарында суу көйгөйү аз, калган аймактарда каналдарды көбөйтүү, суугаруунун жаңы ыкмаларын киргизүү пландары ишке ашууда. Ушундай эле реформа уланыш керек. Биз жанагы Дүйнөлүк банк же башка донорлорду ушу ички чарба каналдарды оңдогонго акча каражат тартканга иш апарып атпайбызбы? Мына бул ошонун көп проекттердин бири да. Экинчи фазасы буюрса быйыл башталат. 52 миллион долларга проектси ратификациядан өттү. Ушундай эле проекттерди кудай буюрса дагы 4 жыл ичинде бир нече объекттерди бүтүрөбүз. Бул азыр ички чарба каналдары эле бүтүрүп атса, эмки фазада биздин жана мамлекеттик баланстагы каналдар чоң ири меш хозяйственный каналдар кирет, ички чарба каналдары чогуу бири бүтөт.